Түз оводу BBC'ні көріп аштадыңыз. Саламатсыздар бі. Лондонның еларалық жаңалықтармен таныштырауыз. Студияда Қуат Қасымбеков. Грецияның қаржы министрі өлкө еларалық валюта фондына қарызын төлеп бере албай тұрғанын тастықтады. Бірақ ал мөңет бүткүчі мұнаса табылады деп үміттенеді. Афганстандағы талиптердің үстемдігіне қорқыныш жаралуда. Ислам мемлекеті тобының қолдаушылары қарсыластарын жоқ қылуға уәде берді. Дүйнөдөгү эң тартиптүү кезек. Теннис көрүү үчүн таң атпай чатырлар менен кезекке турган Уимблдон көрөрмандары тууралуу айтып беребиз. Греция кризистен жабыркаган экономикасын сактап калуу үчүн евро биримдиктен 2 жылдык жаңы келишим түзүүнү өтүнүдө. Карыздардын бир бөлүгүн төлөө үчүн Грецияга берилген мөөнөт бүгүн соңуна чыгат. Болбосо өлкө еврозонадан чыгуу коркунучунда турат. Грециянын элералык валюта коруна карызы өтө чоң. Европа өлкөлөрү буга чейин эл аралык валюта фондуна карызын мөөнөтүн өткөрбөй төлөп келишкен. Бирок Греция дефолттун босогосунда турат. Өлкө бүгүн кечки саат 11ге чейин 1,6 миллиард евро карызын кайтарып бериши абзел. Грециянын мындай каражаты жок экени анык. Ал эми банктардан күнүнө 60 евро эле чыгара алган грек тургундары абалга кабатыр болуп турган чагы. Мен элүүгө чыктым. Эми күнүнө 60 евро эле чыгара алам. Үй бүлөмдө 4 киши бар. Демек ар бир кишиге 15 эле евро берилди. Ага кантип жашайбыз? Балдарыбыздын келечеги кандай болот? Бул келишимге кол койгондор бизди оор абалга кептеди. Эми премьер-министр кыйналып жатат. Биз бул каракчыларга жок деп айтышыбыз керек. Токтоткула, жетишет. Грециянын премьер-министри Алексис Ципрас телеинтервьюда жергиликтүү тургундарды референдумда эл аралык кредиторлордун талабын четке кагууга үндөдү. Грек парламентинин алдына келген активисттер да ошол пикирде. Алар жок деп кыйкырышууда. 60% of Greek debt is owned by the eurozone. Адистер болсо, грек карызынын 60% Европа биримдигинин мойнунда. Демек, Греция карызын төлөбөй койсо же биримдиктен чыгып калса, анда ал карыз башка Европа өлкөлөрүнүн мойнуна илинет деп белгилешүүдө. Европа лидерлери жергиликтүү халктын азыркы абал тууралуу маалыматы жок деп сын айтууда. Айрымдар күнүнө 60 евро гана алып жатам деп нааразы болсо, башкалары мунаса табылбаса, абал мындан да оор болот деп кабатыр. Грециядагы экономикалык кризис боюнча макаланы азыр сайтыбыздын башкы бетинен да окуй аласыз. Ал үчүн компьютерден да, уюлдук телефонуңуздан да BBC кыргыз .com дарегин териңиз. Ал тапта АКШнын жогорку командири Афганстанда Ислам мамлекети экстремисттик тобуна жан тарткан согушкерлер кыймылдын Сириядагы штабы менен байланышта экенин билдирди. Генерал Шон Свиндел Афганстанда уюмдун бир бутагы түптөлүп жатканын айтты. Эми ал бутактын өкүлдөрү талиптер менен кармашууга өтүдө. Өздөрүн Ислам мамлекети деп атаган топтун согушкери Талибан кыймылынын мүчөсүн атты өлтүрдү. Бул видео Афганистандын чыгыш тарабындагы Нангахар провинциясында тартылган. Аймак мурун Усама бин Ладин баш калкалап келген Тора Борадагы үңкүрлөргө жакын. Нангахарда Ислам мамлекети тобу 2 аптанын ичинде бир нече кыштакты басып алды. Бул согушкер болсо, тургундарга Талибан кыймылынын лидери Мулла Омарды өлтүрүп, Ислам мамлекетин колдогула деп чакырык таштады. Айтылган көрүнүш өкмөт күчтөрүнө жаңы кыйынчылыктарды жаратууда. Афганистандын атайын даярдалган аскерлерин машыктырып жаткан АКШнын командиринин айтымында өлкөдө Ислам мамлекети тобу менен байланышы бар согушкерлер Талибан кыймылын оор абалга кептеди. Ал эми Сирияда жайгашкан экстремисттик топтун жетекчилиги Талибан кыймылына Ислам мамлекетине кошулбасаңар баарыңарды өлтүрөбүз деп билдирүү жөнөткөн. Хорасан тобунун мүчөлөрү эмнеге Ислам мамлекети менен согушуп жатасыңар? Өлүм тилеп жатасыңарбы? Турак жайыңардын талкаланышын жана башыңардын алынышын каалайсыңарбы? Ислам мамлекети тобу Афганистандын айрым аймактарын басып алды. Афган бийлиги Талибан кыймылы менен тынчтык келишимин талкуулап жатканда коопсуздугуна жаңы коркунуч жаралууда. Сиз Түз оодо BBC'ни көрүп жатасыз. Эми күндүн башка кабарларын тизмеге. Индонезиянын Суматра аралында аскердик учак кырсыктап, андан кеминде 100 адам мерт болгону кабарланууда.
Геркулес аты учак асманга көтөрүлөр менен эле кулап түшүп, имараттарды сүзүп өткөн. Кырсыктын себептери так белгисиз. Пилот техникалык маселеден улам артка кайтууга уруксат сураганы белгилүү болууда. Кабул шаарында бир жангечте бомба коюлган унаасы менен НАТОнун аскердик гербинин бутагы алды. Чабуулдан кеминде бир адам каза таап, 17'си жаракат алды. Күбөлөрдүн айтымында окуя түшкү намаз маалында. Мечиттен чыккан адамдар чет өлкөлүк аскерлерге таш ыргытып жаткан учурда орун алган. Либерия Эболадан арылганын жарыялагандан 7 жума өткөндөн кийин өлкөдө оору кайра катталды. Өкмөт 17 жаштагы бала Эболадан каза тапканын тастыктады. Элди тынчтанууга үндөдү. Жакында Гвинея менен Сьерра-Леонеда да илдет күчөй түшкөн. Бул жамгыр сезонуна туш келүүдө. Теннис боюнча Лондондогу Уимблдон чемпионаты башталганын кечээ кабарлаган элек, жыл сайын бул мелдеш маалында кезекке турунун өзгөчө маданиятына күбө болууга мүмкүн. Теннис көрөм деген күйөрмандар таң атпай келип, чатырларын тигип алып, 3-4 сааттап кезек күтүшөт. Кабарчыбыз алардын айрымдары менен жолугуп келди. Лондон шаарындагы теннис боюнча Уимблдон мелдеш башталды. Күйөрмандар таң атпай оюнду көрүш үчүн кезекке турушат. Are you in the queue or not? Кезекте турасызбы? Ордуңузду жоготуп албаңыз. Мен 17 жыл катары менен калтырбай келип жатам. Быйыл биринчи жолу жакын келдим. Чынында кезектерде британиялыктардын маданиятын байкаса болот. Бул кезектер дүйнөдөгү эң тартиптүү жана мыкты уюштурулган көрүнүш деп бааланып келет. Ал аз келгенсеп. Уимблдондун уюштуруучулары кезектеги маданият аттуу маалымат баракчасында чыгарышкан. Андагы айрым мыйзамдарды айта кетели. Музыканы катуу ойнотсо болбойт. Бир музыканы баары жактырбайт, эгоист болбойду. Түнү менен кезекте тургандарга, эки кишилик гана чатыр тигүүгө уруксат берилет. Бирок бул күйөрмандар чоң чатыр тигип алган окшойт. Түнү менен калсаң чатырдан алыс кетүүгө тыюу салынат. Түн ортосунда мейманканага кетип калсаңыз, кезегиңизди жоготосуз. Чынында кезекте маданият сакталат. Күйөрмандар сылык жана сабырдуу болушат. Албетте бай жана атактуу адамдар алдын ала өтө кымбат билеттерди сатып алышат. Алардын кезекти күтпөй эле өтүүгө укугу бар. Бирок Уимблдон кезекте туруп оюндун алдында билет сатып алууга мүмкүнчүлүк берген дүйнөдөгү жалгыз мелдештердин бири. Эми спорт жаңылыктарын дал ушул Уимблдондон баштайлы. Чемпионаттын экинчи күнүндө бүгүн асман чайыттай ачык болду. Дүйнө биринчиси Серена Уильямс чемпиондугун коргоп жаткан Новак Джокович жана Франция чемпиону болгон Стан Вавринка биринчи беттешин утуп чыгышты. Учурда Роджер Федерер, Рафаэль Надаль, Энди Мари жана Петра Квитова алгачкы беттештерине киришүүдө. Американын футбол кубогун өткөрүп жаткан Чили Перуну утуп 28 жылда биринчи жолу финалга өттү. Алгач бир кишиси оюндан чыгып, дарбазасына гол да киргизип жиберген Перуга Чилинин автоголу жардамга келди. Бирок чилиликтер экинчи голун киргизип, оюнду 2-1 менен аякташты. Эми финалда Чили Парагвай же Аргентина менен беттешет. Монреалда өтүп жаткан аялдардын дүйнөлүк чемпионатында бүгүн Германия менен АКШ беттешет. Америка аялдардын футболунда үстөмдүк кылып келет. Бирок Германия чейрек финалда Францияны гана утканына карабастан азыр номер биринчи деп саналууда. АКШ менен Германия 91 жылы мелдеш башталгандан бери эки жолу чемпион болушкан. Жаңылыктардын соңунда дагы бир өзгөчө мелдешти көрсөтөлү. Англиянын East Midlands аймагында жумуртка ыргыты боюнча дүйнөлүк чемпионат өттү. Эреже боюнча эки адамдан турган топ алыс аралыктан бири-бирине жумуртка ыргытып, аны сындырбай тосуп алышы керек. Албетте, бул оңой эмес жана адам булганбай койбойт. Жыйынтыгында англиялыктар немистерди утуп алышкан экен. Дүйнөдөгү соңку жаңылыктар мына ушулар болду. Алар менен тааныштырган Кубат Касымбеков, аман туруңуздар.